Кадым келе Бирюза ташын кыргыздар көп-көк асманга жана көп-көк көлгө салыштырып көк таш деп айтып келген тегин жеринен эмес. Эгер Бирюза ташын же болбосо кыргызча айтканда көк ташты ар дайым тагынып жүргөн аял затын кандайдыр бир касиеттер колдойт деген ишеним бар. Көп-көк таш Россия, Иран, Чили, Эфиопия, Австралия, Кытай мамлекеттеринде кездешет. Жана ошол эле мамлекеттерден алынып келинет. Көк ташты ийгиликтин, жеңиштин ташы деп аташат. Көк таш ээсин ууланыдан сактап турат деген ишеним болгон. Ошондой эле көк таш үй-бүлөдө ынтымакты чыңдап, жубайларга бакыт алып келет деп, алардын шакектерине көк ташты чөгөрүп да келишет. Аялдар тагып алса, аялдын назиктигине назик кошот. Сулуулугуна сулуулук кошуп, кандайдыр бир башка сулуу аялдардан айырмаланган бир акылдуулукту да кошуп коёбу дейм да аял кишигечи. Изилдеп келгендер көк таш чечкиндүү адамдардын ташы, ал жамандыкка каршы тура алат деген ишеним бар. Бирюзанын же кыргызча айтканда көк таштын ден соолукка тийгизген таасири да зор экен. Баш ооруну басып, көрүүнү жакшыртып жана уйкусуздуктан арылтат. Көк таш өңүн өзгөртө баштаса, анын ээси ооруга чалдыкканын кабарлайт. Бирюза ар дайым сиздин үнүңүздү да сактап, коргоп туруу жөндөмүнө ээ. Андыктан ырчылар тагынышса эң жакшы болот. Сүйүү ташы деп коет бирюза деген. Бирюза аябай аял заттарга аябай жакшы таш өзү. Бирюза ошо канча сатабыз, ошо бирюза сүйүү таш деп көбүнчө жаштар алат. Мунун бирюза ташы алтын гана эмес, күмүшкө көп отурулзат, күмүшкө аябай жакшы жарашат. Бирюзанын же көк таштын тазалыгын билиш үчүн зергер адистерден кеп кеңеш алып туруп гана сатып алыңыз. Өзгөчө айымдар күмүшкө чөгөрүлгөн зер буюмдарын тагынса ажарын ачат. Бул ташка кыргыздын кыздары аябай жакшы мамиле кылат, жакшы алат, тагынганда да жакшы жарашат биздин кыздарга. Атакан Кожоголов, Бектур Артелов, коомдук канал, Замана студиясы.